Кыска дуа, өтө жами, өзүнө баардык дүнүйө акыреттин жакшылыгын камтып алган дуа да. Ал кандай дуа дебейсизби? Үйрөнүп алсак болот. «Робби ардини варда анни» деген. Кыска: «О Роббум, мени ыраазы кылгын жана менден ыраазы болгун» деген кыска дуа. Аллаху акбар, кандай улуу дуа! Мени ыраазы кылгын жана менден ыраазы болгун. Мен да ыраазы, сен да ыраазы. Ушул жерде аалымдар айтат: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушул дуада бенденин ыраазычылыгын биринчи айтты дейт. «Э, Алла, мени ыраазы кылгын» депчи. Дүйнөдө мага ушунча ырыскы бер, ыраазы болоюн, ушунча өмүр бер, ушунча ден соолук бер, ушунча перзент бер, ушунча абийир, намыс бер, э, Алла, ушунча бакыт бер, мен ыраазы болоюн, мени ыраазы кыл жана менден да сен ыраазы бол. Алла эмнеден ыраазы болот эле? Ибадаттан ыраазы болот.